Ушулар. «Бизде бүгүн важная миссия» деген сөздөр менен сторисимди баштадым элем. Анда эмесе кандай миссия экенин айтып берейин. Эртең менен туруп, Жалал Абадка учуп бардык. Ал жерде менин кайним тосуп алды, анткени жалпы бир туугандар чогулуп алып, мынакей ушул кара тулпарды атабызга белекке бергени бара жатабыз. Жада калса, Казакстандан эжем келип калды, эми кайнэжем. Баардык бир туугандар чогулуп алып, мынакей айылга жол тарттык. Гүлдү апабызга даярдап, бантикти коюп, үйгө кирип бардык. Бул жерде атам менен апам бир туугандар чогулганына эле сүйүнүп, автоунааны көрө элек экен. Андан кийин автоунааны көргөндөн кийин кандай гана сонун эмоциялар болду, абдан сүйүнүштүү. Чын эле күтүүсүздөн болгондуктан, баардыгы эле «Чын элеби?» деп, аябай бир сонун сезимдерге баардыгыбыз ээ болдук. Бул жерде адаш экөөбүз баарыңыздарга салам айтып жатабыз. Ким билбесе, бул менин абысыным. Дагы улуу жеңебиз бар, бирок ал тилекке каршы келбей калды. Жалпы кайнагамдын үй бүлөсү, кайнэжем, биздин үй бүлөбүз, кайнемдин үй бүлөсү ушундай белек тартуулап, жакшы маанай тартууладык. Чын деле абдан сүйүнүп жатабыз. Сиздер дагы комментарийге өзүңүздөрдүн жакшы сөздөрүңүздөрдү жазып койсоңуздар болот. Андан соң дөңгөлөктөрдү майлап, чачыла чачып, үйгө кирдик. Үйгө киргенден кийин шашпай өзүбүздүн эмоцияларыбызды айтып, каалоо тилектерибизди айтып, иши кылса, аябай сонун отуруш болду. Эх, кандай сонун атабыз ушинтип жылмайып эле жыргап жүрдү. Биз болсо миссиябыз жакшы аткарылганына сүйүнүп, бир туугандар жыргап эле калдык. Ата энелерибизди ушинтип сүйүнтүп жүрө берелик. Баарыңыздарга чоң рахмат видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө. Рано утром вылетаем в город Манас. Далее поедем кое-куда. Сегодня у нас будет кое-что. Едем на важную миссию. Скоро увидите. Буюрса, буюрса, буюрса.